республикасынын айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелорация министрлигинин жайыттар мал чарбачылыгы жана балык чарбасы департаментинин жайыттарды жана мал чарбачылыгын башкарууну жакшыртуу долбоору боюнча кеңешчиси самат абдыбалиевдин айтымында жайыттарды туура жана сарамжалдуу пайдалануу үчүн жайыттардын абалын баалап жана байкоо жүргүзүп тұруыз өтө зарыл дейт анын айтуусунда байкоону кыргыз республикасынын мыйзамдарына ылайык жайыт комитеттери жана жайыт пайдалануучулары жүргүзүшү керек мониторинг жүргүзүү менен жайыттар қандай абалда экенин билсе болот мисалы начар орточо же болбосо өтө жакшы абалдагы жайыттар деп ошону менен катар эгерде начар жайыт болуп калса биз аны кантип оңдошубуз керек жайыттарды кантип жакшыртышыыз керек деген суроого даг жооп алса болот ошондой эле жайыт пайдалануу бирикмесинин жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча жааттык пландын эң негизги бөлүктөрнүн бири болуп эсептелинет ал эми мониторингди жүргүзүүнүн ыкмалары бир нече жөнөкөй ыкмалары бар мисалга алып карап көрсөк кайчылаш сызыктар ыкмасы ошондой эле көз болжол ыкмасы ал эми жайыттардын түшүмдүүлүгүн аныкташ үчүн биз чөп чабуу алуу ыкмасын пайдаланабыз адистердин айтымында жайыт жерлерин пайдалануу үчүн акынын өлчөмү жыл сайын жайыттын аянты алардын инфраструктуралык абалын малдын башына жана түрүнө карата оптималдуу жүктү пландаштырылган кирешени жакын же алыс жайгашкандыгын жана башка факторлорду эске алуу менен белгиленет баардыгы эсептелгенден кийин жайыт пайдалануучунун жылдық пландарына киргизилет ошондой эле жергиликтүү кеңеш тарабынан бекитилет мониторингди жүргүзүү негизинен жылына мезгилге жараша эки жолу жүргүзүп туруу зарыл мал жайылганга чейин мал жайылгандан кийин жүргүзүш керек же болбосо жайыттарыбыздын чөп той өсүмдүктөрү жетилген убакта мисалы жазында май июнь айларында ал эми жайында июль август айларында күзүндө сентябрь айларында ал эми кышында октябрь айларында жүргүзүп турушубуз керек кошумчалай кетсек жайыт башкаруу жана пайдалануу багытында жасалып жаткан иштерде келип чыккан негизги көйгөйлөр болуп жайыттын сапатын баалоо боюнча мониторинг иштеринин аздыгы Аварайының ырайынын кескин өзгөрүшүн алдын алуу үчүн метеостанциялардын жетишсиздиги кээ бир айыл аймактарынын сырткы чек араларынын талаш тартыш маселелери өзүңүздөр көрүп тургандай ә, биринчи сызыкта боюнча мына жипти бойлото биз акыркы элүү точкага келдик элүү ә, точкага келгенге чейинки ар бир ар келген, ә, индикатор, келген ә, чөптөрдүн индикаторлар боюнча биз толтуруп Балу барақшасына жазып шықтық. Аннан кейін айта кетшіндерсе, біз қазыққа чейін, 50 түйінден кейін, бір 2-3 метрде жетпе қалауыз. Анықтан біз жепте, ровна 20 метр емес, бір кетті 25 метрде еғіліп, өз үске жаза бағашыз керек. Жайт комитеттердің ішмерді үйлігі туыралу. Малымат беру өтсек, Қырғыз Республикасының жайттар жөнінді мұйзамының республика боюнча 454 жайыт комитеттери түзілген. анын ичинен азыркы күндө 449 жайыт комитети іш алып барууда учурда жайыт комитеттері пландын негізінде жайыт пайдалануучулардан өздөрү ақча чогултушат жана сарпташат